Мынакей, туугандар, чабан, канча атасың бул атты? Баасы канча, ака? 80. Баас. 80 кеми бар, туугандар. Кененирээк тартып бериңиз, сол айлан ойлап, нар жакын батырып жакшы. 80 кеми бар, туугандар, кунан. Азырынча көп арасынан нары бери айлантпай эле коеюн. Арка тараптан тартсаңыз. Соор тараптарын чаттарына тартып коюңуз. Берип атыр. Сору тараптары, мынакей, туугандар. Кимге керек болсо, профилдин түбүндө номер турат, туугандар. Байланыша бересиздер. Чабандын колунан кунан алам дегендер чала бериңиздер, э. Кыйнабай туралы, кыйнабай. Жанында дагы бир эки өспүрүм бар. Братан. Бунун жашы канча? 88пи? Бул да 80 экен. Аз өспүрүмдөр. Кененирээк, кандай жіп саткан алды. Өтө жош, туугандар. Алып, эң чыгытсаңыздар болот. Өтө зор. Баасы канча доллар? 110 000 сом экен баасы, туугандар. А жашы орто жаш экен. Туугандар, мына байтал 88 болду дейт. Баа болуп тур. Ака, жашы эмне болуп калат ошондо бунун? Калта тай. Калта тай экен. Баалары кандай ака мунун? 80 000 сомдон экен. Кеми бар да, ака? Кеми бар дейт, туугандар. 80 000 сомдон. Мынакей, туугандар. Бунун жашын канча татасыз, ака? Жашы кандай? Жашы кунан экен. Экөө тең. Берки тай экен. Бири кунан экен. Бири тай, бири кунан экен. Жакшынакай экен, туугандар. Тайды канча татасыз, ака? 250. 250 деп атат, туугандар. 280, 250. Полторашка экен. Мингети жакшы. Мындай көрүнүшүнөн көрсөңүз болот. Баасын канча татасыз, ака? 150. Баасы 150 000 дейт, туугандар. Жашы кандай болуп калат, айтпаймынбы? Полторашка экен жашы. Полторашка. Москва. 69га алдым дейт, туугандар. Кунан экен, ака. Кунан экен, ака. Калта тай. Калта тай. Мына базарга кунан кирип тур, туугандар. Сынакы жакшы мал экен, туугандар. Баасын канча татасыз, ака, мунун? 75 кеми бар, э, туугандар. Ассалому алейкум, туугандар. Бирде тууган бийлер экен. Бааларын канча татасыз, ака, булардын? 110дон кеми бар дейт, туугандар. Бирде тууган бийлер экен. 80 000ден кеми бар дейт, туугандар. Ортодогу чоңу 100 000 сом дейт, туугандар. Мына 100 000 сом экен, туугандар. Бүгүнкү базардын, Жалал Абад мал базарында эң алдыңкы бесин тартып, мына көк бээ. Силерге жакшылап тартып берейинчи. Өтө зор сорларын көрүп атасыздар. Жакшы бир өнөрү бар. Айгырдан алып койсоңуздар болот. Сөөк саксан өтө сонун кулун берет. Азыр баасын сиздерге билип беребиз. Жашы деди 3-тү тууду, 3 асы, эгер байталына качкан болсо, жаңасы 2-3 асы болуп калат. Азыр баасын билип беребиз. Баасын айтып койчу. 180. 180 миң дейт. Кем болот, а бир аз, а? Номерди айтчы. Чоң атаң. 51 менен 50 57 71 менен 50 58 66. 66 акыры. Көрдүңүздөр, уктуңуздар, туугандар. Жаккан болсо чала бериңиздер. Мен гарантия берем, бул бегечи алып туруп койсоңуздар өтө зор кулун берет.